Азия Молл оюн зоок соода борборунун кардарлары үчүн жагымдуу жаңылык. Көңүл ачуучу жайда виртуалдуу реалдуулук жабдуулары орнотулуп, аттракциондор паркы ачылды. Ага кала тургундары агыла келип, көтөрүңкү маанайда кайтып жатышат. Заманбап технологиялар менен жасалгаланган лифт паркында баш аягы 13 аттракцион болсо, ар биринде 100дөн ашуун программа камтылган. Оюнду кардарлар өз табитине жараша тандап алышат. Алардын узактыгы 5 мүнөттөн тарта 10 мүнөткө дейин созулат. Эң башкысы, аянтчага кирген коноктор көңүлү көтөрүлүп чыгышат. Бул аттракционго жаңы эле келдим. Аябай жакты мага. Мен биринчи бияка келдим. Анан горкага түштүм. Аябай сонун экен. Өзүмдүн ровесниктеримди бияка чакырып, биякта сонун экен, ойноп тургула. Мен жаңы эле ушу лыжа аттракционунан чыктым, аябай сонун экен. Мен башында ишенген эмесмин ушундай сонун болот экен. Ал жактан мен өзүм лыжа тегип жүргөндөй мага сезилип атты да, даже андан дагы кызыктуураак болду, анткени андай жолдор, андай трюктар, менин оюмча, аябай сонун экен. Азыр мен дагы башка машиналарга дагы түшүп көрөйүн деп атам. Бул оюн зоок борбордун кардарлары үчүн тартууланган жалгыз белек эмес. Мында 29-унан тарта 31-январга чейин виртуалдуу реалдуулук жабдуулары орнотулган аттракциондорго 30%га чейин арзандатуулар каралган. Эң жагымдуусу, бул күндөр мектеп окуучуларынын кезексиз эс алуусуна туш келет. Бул Кыргызстандагы жалгыз виртуалдык чындыкты чагылдырган парк. 3 жаштан жогору адамдар келип, бизден көңүл ачып кетсе болот. Бул жерден сиз Формула 1дин жарышчысы, лыжа тепкен спортчу, зомби, айтор көп нерселерди көрсөңүз болот. Андыктан биз сиздерди лифт паркта күтөбүз. Баса белгилей кетчү нерсе, 31-январга чейин бизде конокторубуз үчүн 30%дык скидка каралган. Келиңиз, күтөбүз. Мындан тышкары, соода борбордун ичиндеги Jungle Play балдар аянтчасында дагы 50%дык арзандатуулар башталат. Мында 12 жашка чейинки балдар келип ойноп кете алышат. Бизде азыр 29-унан 31-январга чейин Jungle Play аянтчасында 50% арзандатуулар болот. Негизи саат 18:00го чейин жана 1 жаштан 12 жашка чейин балдар кирсе болот. Jungle Play биздин аянтчасында 4-5 вид горкалар бар, анан 3 вид батуттар бар. Бүт аянтчасы активный парк, activity парк дейт да. Вообще электронный бизде нерселер жок. Эртеңден баштап бул оюн зоок соода комплексинин 3 кабатында кичинекей балдар үчүн акысыз шоу программалары тартуулана баштайт. Көңүл ачуудан тышкары, Азия Молдон ар улуттун ашканасынын даамы сызса болот. Бул мүмкүнчүлүк бир гана оюн зоок борбордун коноктору үчүн сунушталат. Кардарлар үчүн кызыктуу программаларды сунуштаган Азия Молл оюн зоок соода борбору балдар үчүн унутулгус эс алуу тартуулоого даяр турат.